Өлкөдөгү орчундо окуялар, жергиликтүү жаңылыктар жана дүйнө кабарлары ынтымактын түз эфиринде саламатсыздарбы. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматтардын топтому менен мен Азина Досунбетова тааныштырам. Алгач программанын негизги темалары. Акылдуу шаар долбоорун өкмөт өз күчү менен ишке ашырат. Ири долбоорду жүзөгө ашырууга мамлекеттин күчү жетеби? Бишкек Ош каттамында учак билеттери арзандады, бирок бул убактылуу гана. Ош шаарынын борбордук базары өрт коопсуздугуна жооп бербейт. Эми базар иретке келтирилеби? Өзгөн шаарында суу системасын жаңылоо долбоору кечеңдөдү. 2 жыл мурун каржы бөлүнгөн, иш эмнеге башталбай турат? Баткендин Тажикстан менен чектешкен Каксай жаңы конушуна эл отурукташпай жатат. Жер ээлеринин көчүп барышына кандай тоскоолдук бар? Президент Сооронбай Жээнбеков Борбор Азия лидерлеринин жолугушуусуна катышуу үчүн Казакстанга барды. Сапардын алкагында Кыргызстандын өлкө башчысы Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев менен жолугушту. Жээнбеков Назарбаевке чакыруусу жана жылуу кабыл алганы үчүн ыраазычылык билдирип, инвестиция, мигранттар, жарандардын кирип чыгышы жана жалпы эле Борбор Азия аймагына сырттан кирген коркунучтарга каршы туруу жаатында сүйлөшүүчү көп маселелер бар экенин белгиледи. Эске салсак, 15 мартта Казакстандын Борбору Астана шаарында Борбор Азия өлкөлөрүнүн башчыларынын жыйыны болду. Акылдуу шаар долбоору өкмөт өз күчү менен ишке ашырат. Huawei компаниясы менен өкмөттүн келишими жокко чыкты. 60 миллион долларлык долбоорду мамлекет өз күчү менен ишке ашырышына коомчулук ишеним артпай турат. Ошол эле учурда чет элдик компаниялар менен түзүлгөн келишимдердин ийгиликсиз аяктап жаткандыгы өкмөттүн кадыр баркына көлөкө түшүрөрүн коомчулук билдирет. Акылдуу шаар долбоору таза коом улуттук программасынын алкагында ишке ашырылары күтүлүп жаткан. 2018 жылдын 11 январында өкмөт кытайлык Huawei компаниясы менен келишим түзгөн. Ага ылайык 1,5 жыл ичинде жол кырсыктары көп катталган стратегиялык жолдорго видео камералар коюлуп, коротулган каражатты өкмөт 5 жыл ичинде төлөп бермек. Бирок долбоор башталбай жатып, кыргыз бийлиги келишимден чыгууга аргасыз болду. Долбоордон чыгуу эч кандай юридикалык жана финансылык бир чыгымдарга алып барбайт. Анткени бул долбоор ишке ашырылышы үчүн толук техникалык документациялар болгондон кийин гана күчүнө кирмек. Бирок акылдуу шаар долбоорун мамлекет өз күчү менен курушуна айрым эл өкүлдөрү ишенбейт. Анткени 60 миллион доллар каражатты табуу булагы аныктала элек. Ошондуктан өкмөт башка инвесторлорду таап, долбоорду батыраак ишке ашырбаса, өлкөдө автокырсыктардын саны кыскарбайт. Акылдуу шаар боюнча эми жалгыз эле бул инвесторлорду карабастан, ички булактардан болобу же тышкы инвесторлор боюнча эми ишти алып барышыбыз керек. Албетте болор иш болду, бирок бул долбоор бүгүн болбосо эртең срочно бүтүрө турган иште. Ошон үчүн мен өлөйт элем азыркы өкмөт башчыбыз дагы тез арада бул маселени чечкенге баардык күч аракетин жумшаш керек. Соңку кездерде өлкөдө адам өмүрүн алган жол кырсыктары байма-бай жүз берип жатат. Анткени менен өлкө жарандарынын коопсуздугун сактоону чет элдик компанияларга тапшыруу туура эместигин Тынчтыкбек Шайназаров айтып, акылдуу шаар долбоорун өкмөт өз дарамети менен куруу демилгесин колдойт. Башка чет мамлекеттин компаниялары негизинен эле башка мамлекеттер Кыргызстанга жакшылык каалабайт. Алардын максаты бир проектти бүтүрүп, акчасын алат, откаттарды алат, бүттү, кетти. А барып-барып баягы эле ошо кыргыз элинин моюнуна ошол кредит, бүт карыздар жүктөлөт. Азыркы биздин өкмөттүн кадамы, чечими бул эң туура, мен эки колдоп колдоймун. 2012 жылы ошол кездеги өкмөт коопсуз шаар долбоорун сунуштап, бирок тендер чырына байланыштуу 6 жылдан бери токтоп турган мынтип анын ордуна сунушталган акылдуу шаар да максатына жетпей калды. Чет элдик компаниялар менен түзүлгөн келишимдердин ийгиликсиз аяктап жаткандыгы өкмөттүн кадыр баркына көлөкө түшүрөрүн талдоочулар белгилешет. Өкмөт деген бул расмий орган. Ошон үчүн бирөө менен кол коюудан мурун ал компанияны булар 100 жолу изилдеп чыгыш керек. А эмне үчүн анын тегерегинде кеңешчилер жүрөт? Кеңешчилер бул коомдон гана сынын тосуп бере турган калкан катары функция гана аткарбастан, негизинен ошол алар менен келишим түзөм деп жаткан компаниялардын аброюн, ага чейинки тарыхын, алардын кылган ишин изилдеп негизи
100 жол ойлонуп чыгып анан кол коюла турган нерсе да, бул оюн эмес да. Өткөн жылы эле Кыргызстанда 6346 жол кырсыгы катталып, андан 1000ге жакын адам курман болгон. Эгер жолдорго видео байкоолор орнотулса, автокырсыктардын саны кыскармак. Алдыда акылдуу шаар долбоорун өкмөт ишке ашыра алабы же кайра эле чет элдик компаниялардын көзүн карайбы деген коомчулуктун суроолору ачык бойдон калууда. Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек. Бишкек Ош каттамы жабылгандыктан учак билеттери арзандады. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда Бишкек Ош жолу толук жабылганына байланыштуу жергиликтүү авиакомпаниялар Бишкек Ош жана Ош Бишкек багыттары боюнча учак билеттерин 3000 сомдон жогору сатпоо чечимин кабыл алышты. Бага коюлган өзгөртүү 17 мартка чейин сакталат. Ош шаарынын борбордук базары өрт коопсуздугуна жооп бербейт. Эгер өрт чыкса, өчүрүү мүмкүнчүлүгү жок. Мындай тыянактуу өрткө каршы кызматы борбордук базарда уюштурган машыгуунун негизинде чыгарды. Ошону менен быйылкы жылдын эсебинен өрт коопсуздугу аталган базарда экинчи ирет сакталбаган аныкталды. Эми Ош мэриясы алгылыктуу аракетке барабы? Алдыдагы материалда. План боюнча өрт өчүрүү техникасы борбордук базардын Акбура көпүрөсү аркылуу ичкеридеги милиция бөлүмүнө барышы керек эле. Бирок көпүрө үстүнөн 10 метр жылып эле токтоп калды. Буга жолдогу жайма базары менен жеңил соода түйүндөрү тоскоол болду. Машыгуунун негизги максаты өрттүн алдын алуу, өрт өчүрүүнүн ыкмаларын үйрөтүү, ошондой эле өзү курамдардын практикалык билим деңгээлин жогорулатуу болуп саналат. Бизге базардын ичиндеги соода түйүндөрү тоскоолдук жаратып, милиция бөлүмүнө өрттүк автоунаалар жетпей калгандыгы көрүп турасыздар. Өрткө каршы күрөшү кызматынын экинчи унасы базардын шейиттөө аркылуу келди. Акбура милиция бөлүмүнө тоскоолдуктардан өтүп араң жетти. Мындай иш чара быйылкы жылдын эсебинен экинчи ирет өткөрүлгөнүнө карабастан мурдагы коюлган талаптар аткарылган эмес. Базар башчысы да өрт коопсуздугу сакталбаганын тастыктады. Базар өрт коопсуздугуна жооп бербейт. Себеби бул базарда 2013 жылдан кийин башаламандыкта элдер башаламан коюлуп, ортоңку машина жүрө турган жолдун баары орундукка эме болуп кеткен да, берилип кеткен. Ошондуктан жарым жартылай машина кире алса дагы, жарым жартылай кире албайт. Аталган базарда 6 өрткө каршы суу түтүгү бар, бирок анын бирөө гана иштейт. Жетекчилик ушул тоскоолдуктарды эске алып, 320 дана өрт өчүрүүчү баллон сатып алганын билдирди. Жыйынтыгы көрсөткөндөй, эгерде борбордук базарда өрт чыкса, өчүрүүгө мүмкүнчүлүк жок. Тилекке Баатыр, Зайнабидинова көчөлөрүндө атайын компетенттүү органдардын өкүлдөрүнүн катышуусунда атайын рейд жүрүп жатат. Бул иштер будан кийин дагы улантылат жана түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, базарга өрт өчүрүүчү машиналар кирүүчү жолдор бошотулат. Деген менен мыйзамсыз соода кылган сатуучулар Ош мэриясынын иретке келтирүү аракеттерине макул болбой турушат. Булардыкын бир күндө 5-6 жолу ояк айдайт, бул жака айдайт. Үйдө балдары чыркырап жатат, мектепке барбай жатып тур көбүрөлөр. Ошончо элди мына катын 4-5 адам мына мисалы Кыргызстанда ишканабыз болбосо, мына мэриядан келип ишкана ачып берсин мынакей бизге. Мына айлыкка 15 000 гана жөн иштейбиз биз. Карапайым элди караш керек. Ошо чөнтөгүнө түшкөн акчаны бир жерге жакшына базар кылып берсе, эл ушундай ызысызсыз жок ошо базарга кирет. Бизге мыякта отурган эле жагып атат. Ошо мыякта чыгып алгыса, эле жок чыгып атабыз да, бизде соода жок болуп атат. Үйгө 2-3 нан алып кетейли деп атабыз. Ал эми жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү нааразы болгондордун талабын четке какты. Анткени базар ичиндеги бош жаткан мөмө жемиш сатуучу жайга кирүүдөн баш тартып жатышканын билдиришти. Калаа бийлиги тартипке келтирүү аракеттерин акырында чейин жүргүзөбү же кайра эле кароосуз калтырабы, алдыдагы убакыт көрсөтөт. Чынарбек Алипбеков, Кымбатбек Абдысамат уулу, Ынтымак. Өзгөн шаарынын тургундары калаа бийлигине нааразычылык билдирип жатышат. Анткени алар жашаган көп кабаттуу үйлөрдө шарт жок. Таза суу чыкпайт, канализация дагы иштебейт. Канча ирет жазылган арыздарга бийлик тарабынан алгылыктуу жооп болбой келет. Суу системасын жаңылоо каржы бөлүнсө дагы долбоор ишке ашпай турат. Анын себебин Айдай Бедербек кызы билип келди.
Бул Өзгөн шаарынын борбордук бөлүгүндө жайгашкан Манас көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөр. Таза суу короодогу бир гана крандан чыгат, таштанда айланага толгон. Акысын өзү багында төлөштө деле таштандылар алынбай, биринин үстүнө бири топтолуп калат. Анын айланасында жаш балдар ойнойт, арканда илдетке кабылышы мүмкүн деп тынчсызданышат жашоочулар. Жолдору жайында чанга, жаанда сууга толот. Жамгырда мына домдордун бүт почти мына паста турган домдордун астыларын суу каптап калат, суу басып калат. Адамдар жумушка барыш үчүн аттап өтөт, же резине өтүп кийип алыш керек. Жаш балдар садикке барыш керек, мектепке барыш керек. Алар кечигет, эрте калат, кеч калат, караңгыда дегендей. Ушу көйгөйлүү маселелер ушуну бир карап койсо жакшы болуш бакта. Көйгөйлөрдүн баш сабында канализациянын жоктугу да турат. Көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары кир сууларын сыртка төгүп, оор шартта күн өткөрүүдө. Маселе боюнча жергиликтүү бийликке байма-бай арызданып келишет. Бирок натыйжалуу жыйынтык жок, кайрылбаган жерлери калган эмес. Айтымдарында шаарда 2002 жылдан бери аким, мэрлер алмашты, бирок эч кандай өзгөрүү болгон жок. Канча челек суу ташып кирсе, кайра ошончо челек сууну ташып чыкканга мажбур болот булар. Кир жууса дагы, башка кылса дагы ушул бардыгыбызга ушул крандан суу жетет. Анан акыбал өтө эле оор. Карабайт, ушул убакка чейин карабайт. Мен өзүм 2 жылдан бери ушул домдордун шарты жоктугунан канча арыздарды жазып келем, баары каралбай келет биздики. Бул жерде эч кандай бир жашоочуларга мамлекет тарабынан, шаар бийлиги тарабынан эч кандай бир мындай колдоо болгон эмес. Канализация жок. Таза суу жок. Домдордун алдында эч кандай тротуар, суу кетүүчү лотоктор жасалган эмес. Бүт бардыгы мына бүгүнкү күндө көрүп атасыздар акыбал ушу. Эч кандай бир шаар бийлиги тарабынан келип алып бир моундай кылып берели, эми шаардын бюджети бар да, өзүнүн бюджетин бекитишет, бир мындай мэрия тарабынан бир адамдарга кетүүчү бир тротуарларды, асфальттарды төшөп, канализация, таза суу маселеси деги эле айта берсе, мусор мына тазалык жагынан көйгөй аябай эле көп. Ал эми Өзгөн шаардык бийлиги буга чейин үйлөргө канализация, суу чыгарууну 2016 жылы баштап, 2 жылда бүтүрүүнү билдирген. Ал үчүн Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкы 11 миллион евро бөлгөн. Гранттык жана насия түрүндө тартылган каржы аркылуу суу тазалоочу түзүмдөр оңдолуп, жаңылары курулмак. Тилекке каршы азыркы күнгө чейин ишти баштай албаганыбыздын себеби шаардын жери таңкыс болгонунун эсебинен бизде бүгүнкү күнгө чейин очистное сооружение, саркынды сууларын тазалоочу курулманын орду чечилбей турат. Азырынча Өзгөн мэриясы райондук бийлик менен жер маселесин качан чечери анык эмес. Эгер эки тарап жер маселесинде быйыл келишишсе да, долбоор 2 жылда аяктайт. Кошумчалай кетсек, начар шарттагы көп кабаттуу үйлөрдүн саны Өзгөндө 40. Мындан сырткары канализацияга муктаж 8 мектеп, 5 балабакча дагы бар. Айдай Беделбек кызы, Умида Мырзабаева, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Ошол эле темага улай Баткендин Тажикстан менен чектешкен Каксай жаңы конушунда эл отурукташпай жатат. Ал жактан чек алып барбай жатышканына коммуналдык шарттардын түзүлө электиги себеп. Жер тилкелери дээрлик 15 жыл мурун берилсе дагы таза суу менен электр жарыгы тартылбай турат. Былтыр электр мамалары орнотулуп, алдагы жарым жартылай калып кеткен. Маселе качан чечилет? Кабарчыбыз иликтеди. Зияда Жалилова 12 жыл мурун Каксай жаңы конушуна үй салган. Ошондон бери көчүп келе албай убара. Анткени жаңы конушка электр энергиясы менен таза суу тартылай элек. Ошол себептүү даяр үйүн таштап айласыздан кошуна Карабак айдында жашап жатат. 5-чи жылдан бери салып, ошодон бери жашай албайм. Бул үйдү келип жашашка шарт жок. Бул жак Тажикстанга чектеш, граница. Бир 20 метр ылдыйга түшсөңүз жол. Границада турамын. Анан бул жагым свет жок, светтин жоктугуна байланыштуу. Ушул жерде келип жашашыма шартым жок. Мен айына 4 жолу, 5 жолу келип карап коемун. Анан бузулуп уже жөнөдү үйлөрүм. Баткендин Тажикстан менен чектешкен Каксай жаңы конушунда 60 жакын кожолуктун жер тилкеси бар. Электр энергиясы тартылбай, эч бири көчүп келе элек. Жергиликтүү бийликке бир нече ирет кайрылышып, өткөн жылы электр мамаларын тургузушкан, бирок азыркыга чейин электр зымдары тартылбай турат. Алерде айыл өкмөтү проводду алып бере турган болгон, биз калган сталбаларды алып берип кое турган болгонбуз. Бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн ишибизди аткардык. Айыл өкмөтү быйылкы жылдын ушул бюджеттин эсебинен жасап беребиз деген сөз берген. Эми эгерде алып берсе жакынкы арада бизде ал жерде 3-4 күндүк эле иш бар.
провод алып берсе бүтүрүп беребиз. Каксай жаңы конушуна жарык тартуу үчүн 6000 метр электр чубалгысы керектелет. Эгерде чек ара аймагына электр энергиясы тартылса, жерлери отурукташып, чек ара зым менен эмес эл менен бекемделмек. Маселе курч болгондуктан жергиликтүү бийлик быйылкы бюджеттин эсебине киргизиптир. Ал жерде азыр электр ошол кийинки келечек үчүн эле тартылган жанаста электр момчаларын тургузганбыз. Анан ошол жерге келечекте ошол үйлөр курулуп калса деп уже эмелер алып барылып коюлган. Салбар тартылган түргө чубалларга каражат бийил тапсак, бийил куруп беребиз аны. Конушта электр жарыгы гана эмес, ичүүчү жана сууга суу маселеси да курч. Суунун жоктугунан бак тарактар курап, жашылча өстүрүүгө мүмкүн эмес. Эгер айылга электр энергиясы тартылса, насос аркылуу суу да бериле баштай турганын жергиликтүү бийлик билдирет. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалил уулу, Ынтымак, Баткен району. Каракол шаардык кеңешинин депутаттары Ошко келишти. Максаты экинчи борбор калаадагы кесиптештер менен тажрыйба алмашууну көздөйт. Үч күндүк иш сапардын алкагында конок депутаттар Ош мэриясынын ишмердүүлүгү менен дагы таанышып чыгышмакчы. Алда ушул жана башка жаңылыктардан кыскача. Каракол шаардык кеңешинин депутаттары Ош шаарындагы кесиптештеринин ишмердүүлүгү менен таанышты. Алардын иш сапары 3 күнгө созулуп, эртеңден баштап Ош шаардык мэриянын иштери менен таанышууну башташат. Анда эки тараптуу кызматташуу тууралуу да сөз болот. Конок катары келген депутаттар менен кошо Каракол мэриясынын кызматкерлери, жаштар комитетинин өкүлдөрү да бар. Иш сапардын 3 күнүндө Каракол шаардык кеңешинин депутаттары жаштар менен жолугушат. Негизги максат эки тараптуу кызматташтыкты күчөтүп, тажрыйба алмашуу болуп эсептелет. Шаарында деле Каракол шаарында дагы ынтымакты күчөтүү, тажрыйба алуу, анын ичинде эң негизги бүгүнкү күндө жаштар саясатын күчөтүү. Негизги багыт жаштар саясаты. Ош шаардык мэриясынын алдында жаштар саясатын иши менен да таанышып, тажрыйба алып, ошол биринде болгон жакшы иш аракеттерди жайылтуу эсептелет. Бүгүн керектөөчүлөрдүн укугун коргоо күнүнө карата Ош облусундагы мекеме уюмдарга атайын семинар уюштурулду. Анда негизги маселе жарандардын укугун коргоого арналган окууларды өткөрүү жана жылдык медиа пландын аткарылышын көзөмөлгө алуу болду. Семинарга Ош облусунун аймагындагы айыл өкмөт адистери, муниципалдык кызмат өкүлдөрү да чакырылган. Азыркы учурда Ош облусунда керектөөчүлөрдүн укугун коргоо кызматы жоюлуп, бул тармакты монополияга каршы күрөшүү кызматынын карамагына өткөрүлгөн. Медиа планыбыз бар. Жыл этегине чейин бекилген. Ушул медиа пландын негизинде биз ар бир айыл өкмөттөргө барып ушундай түшүндүрүштөрүн жүргүзмөкчүбүз. Канткенде биз ушу курулуп аткан, курула турган таза сууну кантип пайдаланып кетебиз. Канткенде биз ушул муниципалдык ишканаларды түзүп, ошо муниципалдык ишканаларга иштеп кетишине кандай көмөк көрсөтүш керек, биз айыл өкмөттөргө кандай көрсөтүш керек, депутаттарга кандай көрсөтүш керек, ушул маселе боюнча кеңеш сөз кылабыз. Ошто таланттуу балдар арасында мен кыргызстандык экенимин сыймыктанам деп аталган РБ сынак өттү. Кароо сынак жаш куракка карап 3 категорияда жүрдү. Облустук сынакка ар бир райондон биринчи орунду камсыздаган 6 окуучу катышууда, мында алдыга чыккан 6 окуучу республикалык сынакка жолдомо алышат. Уюштуруучулар белгилегендей, жеңүүчүлөр музыкалык окуу жайларга бюджеттик негизде кабыл алынат. Максаты жаш таланттарды ар тараптан колдоп, тиешелүү жардамдарды көрсөтүү болуп саналат. Иш чара билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы Балажан эстетикалык борборду демелгелеген. Республикалык туру май айынын аягында өткөзүлүп, андан жеңүүчү деп табылгандар Ысык Көлдө эл аралык ошол жаш таланттардын ушул РБ боюнча кароо сынагы болот. Ошол сынакка барып катышышат балдар. Ошто муниципалдык кызматкерлер арасында волейбол мелдеши башталды. Тагырагы алардын кесиптик майрамына карата Ош мэриясы эркектер жана аялдар арасында волейбол мелдешин уюштурган. Жалпысынан турнирге эркектерден 6 команда катышса, аялдардан 4 команда биринчиликти талашууда. Турнирде бүгүн жарым финалга чейинки оюндар болсо, эртең финал беттештер өткөрүлөт. Жыйынтыгында байгелүү орунга жеткен командаларга диплом, медалдар менен кошо баалуу сыйлыктар тапшырылат. Ошол коммуналдык чарба кызматкерлерин кесиптик майрамына карата биздин Ош шаарынын мэриясы ушул Ош шаарында кызмат көрсөтүп жаткан коммуналдык кызмат көрсөтүп жаткан ишканалардын арасында эркектер жана аялдар ортосунда волейбол түрү боюнча турнир өтүп жатат бүгүнкү күндө.
күндүн негизгиделген окуялар менен түз эфирде таныша алдыңыздар. Дагы башка маалыматтарды ынтымактын сайтынан окусаңыздар болот. Ынтымак чекит кейжи сайты улам жаңы маалыматтар менен толукталып, ошондой эле кызыктуу программаларды өзүнө камтыйт. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат кечиңиздерге көңүл толуп жакшы жаңылыктар менен жолугушалы.